Мына кыргыз тайгандары. Ассаламу алейкумдер. Валейкум. Охота карышкыргабы? Ооба, могу адырда тетиги кашкыр келип кетип. Бул негизи качкырлар күч болуп атабы? Ооба. Мал жалындын баарын чечип. Жылкыга адам берип атат. Кой болсо короо берет, уй болсо короо берет жылкыга. Бул негизи бул кыргыз тайгандары ошо карышкырлардан коркпойт да булар. Коркпойт, бул барганы барат. Тайган болсо эле бара бербейт да. Жүрөктүүлөрү барат. Жүрөктүүлөрү гана барат экен да. Күлүктөрү жетип барып толорсуктан тештеп. Толорсуктан алат тайган. Токтотот. Толорсуктан алып токтотот. Толорсукту кыйып коет деп толорсуктан алганда отуруп барат арт буту менен. Ката албай чегерен. Анан чегеректеп жүргөнүн чаап аласың, атып аласың. Жакшы. Быйыл карышкыр аттыңыз? Жок. Мынакей, Нарын областы. Бөрүлөр, карышкырлар малга тийип аткандан уша биякта энелерибиз болуп, бир аз кыргыз тайгандары менен аңчылыкка. Тиги чаптыктарга жатат карышкыр адырга. Ушул жерден кандай пландар бар эми? О жерден кандай чыгып, кандай тозолу, ошол жөнүндө айтып берсеңиз. Анан кыргыздан тосмолоп туруп айдайбыз. Анан кабылып калса кабылды, кабылбаса кайра келебиз. Бул ушундай чыкканда кабылып калганда күндөр болобу? Көпчүлүгү жана көрүп калып, анан кийин барып анан улап жүрөбүз. 17, 16-жылы ноябрь айында бир карышкыр алганбыз. Кой жеп өткөнүнө тайгандар менен. Ошондо толостуктан алганда отуруп берет экен. Кача албай чегеренип гана. Анан чаап алганбыз. Андан бери кабыл эле. Карышкыр дагы көп тетиги чоң тоолорго чыгып кетет. Анан билин сегинен алып. Начар мусорлар ошентип байланып койго асылып неме кылышат. Быйылкы эме боюнча канчалаган жылкыларды жеп кеткен саны билинбейт да. Аны билинип эле атат, ар бир айылдан 10дон 15тен жейт. Арыкса тетиги тоо таянган айылдардан катуу жейт. Быйыл могу эчки башынан тындырбай жеп атты эле, 3 саат чыгып карагайдын арасынан. Ошондон бери тынчып калды дагы, 3 калды, 5 калды деп атат. Бир семья. Бир семья? 8 баш. Ошонун бир дөбөттү, анан 2. 3 басылып туруп кач. Дагы 5 колго тийбей атат. Бул кыргыз тайгандары. Кыргыз тайгандары бар, эми смешанный колтурапкылар да бар. Мынакей. Нарында болгон саякат. Аңчылыкка, карышкырга.